Нурай, алып коем, алып коем. Нормально, алып койчу, кел. Келчи. Албайм, албайм, албайм. Койчу. Мен сага таркым кетип. Эмнеге тартасың? Келчи, алып койчу. Алып койчу, атайын алып келсе. Кел, алып. Бир гүл алып койсоң, эмне болот эми? Алып коем атайын. Рахмат. Жөн. Спасибо. Спасибо. Мен негизи улакча алып жүрөм. Тимох байкем болот да, ошол менен улакка барып, анан бир жолу ошол аялдын сестренкасы көрүп калгам. Ошондон бери жагып калганбы, кандай болуп калды, сүйлөшкөнбүз да. Анан кээде урушуп кетебиз. Канча убакыт болду? Жарым жыл болуп калды. Анан эме, ал менен кээде урушуп кетебиз, бирок негизи эле кыргыздын кызы алым келип атат да. Негизи орустарга негедир мындай көңүл жок да. Тартпай атабы? Негизи эле кыргыздар менен сүйлөшөм. Эмне үчүн кыргыздын кызы жагып атат? Билбейм, негизи эле сүйлөшкөндө анан мындай кыргызча көбүрөөк сүйлөшөм да, а орустар менен сүйлөшө албайм да анча.